Сүйүү не? Мисалы, аял киши күйөөсүн сүйөт, бир аял сүйбөйт. Сүйбөгөн аял кызматын кылат, кааласа, каалабаса. Себеби ажырашып кетсе, шерменде болом дейт, балдарымды ким карайт дейт. Ар кандай ойлор менен баягыны сүйбөсө дагы чогуу жашайт. Бут кийимин кирем дейт, мисалы үчүн, сүйбөй эле кирем деп таштап коет алдыга, уф деп. Бул кимге жагат? А бир аял бар, күйөөсүн сүйөт, анан сүйүп кызматын дагы кылат. Сүйүп кызматын кылган башка. Ошону кирем деп тазалап, акырын коюп, кийип алыңыз, урматтуум деп, акырын сүйлөп. Ошондой экен, кызмат кылуу бар, сүйүп кызмат кылуу бар. Келген учурда күтүп алып, жакшы тамактарды берип, сүйүү менен күтүп алуу бул башка. Кополдук менен жөн эле кызмат кылуу бул башка экен. Жубайлар бири бирин сүйсүн, ажырашкандар болбосун, Кыргызстаныбыз өнүксүн, өссүн. Урматтуу мекендешим, кичинекей мамлекеттен чоң мамлекет куралат. Бир үй бүлөнүн башчысысыз же бир үй бүлөдө бир мүчөсүз. Ордуңузду билиңиз, актан кызмат кылыңыз.